Çegarada jaygaşkan Karatokoy ayılındagı Şireş uçaskasında kalktın sanı az bolgonduktan ayıl içinde çoğun meçitlerden sanı jokko ese bolgon. Buga çeyin Элдик Ашар жолу менен курулган эскилиги жеткен мечитти пайдаланып келишкен. Ошол мечиттин салынышында ошол Мобадиро коомдук фонду негизги каржы маселесин көтөрүп берди. Андан сырткары ошол мечиттин салынышына түздөн-түз себепчи болгон меценат шаардык кеңештин депутаты Сейтказиев Замирбек Сайдакматович. Андан сырткары ошол ustazımız bolgon Abdüşükür Acı Narmatov baş bolgon ustazlarımız şu bugünkü meşhurluğun salınışına düzden tür sebepler oldu. Ondan sırtları şu ailemizin özlerinin turgunları tarafından da şu hoşmuşa hoşulup şu bugünkü meşhur kuruldu. Бул мечит Мубадиро ата кайрымдуулук фонддору тарабынан каржылоого алынып, айыл тургундарынын да салымдарынын алкагында бүткөзүлгөн. Мечит 5 айдан ашуун аралыкта заманбап түрдө бүткөрүлүп, пайдаланууга берилди. Учурда бул кайрымдуулук фонд Кыргызстандын көптөгөн жерлеринде иш алып барууда. Бул фонд бир гана мечит куруу менен гана алектенбестен, элдин жанагы сууга муктаж болгон, муктаж жерлер суу түтүшчүлөрүн тартып жер астынан сууларды чыгарып, элди суу менен камсыз кылган долбоорлор ишке ашып келүүдө. Андан сырткары мектепке муктаж болгон жерге мектеп салынат. Жергиликтүү тургундардын айтымында айыл аксакалдары үчүн заманбап шарттары бар мечиттин зарылчылыгы болуп турган. Учурда айыл эли жаңы мечиттин салынгандыгына кубанып турган чагы. Бул Кудай Тааланын бергени. Биздин үчүн киреч айылга шунчалык Алла Таалам берип, мүмкүнчүлүк түзүп, намаз окушка шарт түздү. Элдин баардыгы толук менен ыраазы. Муну бүтүрүш үчүн эл абдан активдүү катыштылар курулушуга, башкага. Ашар жолу болду, башка болду. Эчтекенден тартынбастан кылыштылар. Биз шуга ыраазы, айрыкча бизге мынаны куруп берген уюмга ыраазыбыз. И, конечно, менен кошо өзүбүздүн айылдын тургундарыга. Айсулу Абдилаким кызы, Куштарбек Абдикаар уулу, Алтын Бешик жаңылыктары. Ушул жерде баруубуз ибадат кылып, бардык жакшылыктар ушул жерден болуп турсун.